Балким болгандар сыр болсын. Башкача ойлоп жүргөн болуш керек балким. Өзүм сунуштадым ханга, тез эле алмаштырып алдыңарго кыздарды деген. Клипти чыгарбай койсок деле болот окшойт. Эл кабыл алабы, албайбы деп. Мына бизге жазылгандан кийин окушуңуз керек ар бириң. Саламатсыздарбы урматтуу кыргыз эли. Куш келдик студияңыздарга. Баары сонун буйрса. Бул ыр менин ырым эмес. Мен аткаруучумун. Бул ыр Курбанбек Ахматов деп азыр мен иштешип аткан агамдын ыры. Ал Нон Атоо деп мындан бери 2 жыл 3 жыл мурун ырдап жүрүшкөн. Учурда аранжировщик өзү. Ушул ырды мен угуп анан ага ырдайын деп суранып ырдаганмын. Ырдын ырдаганыма 1 жыл болду. Клип тартканыбызга 2 айдан ашып калды. Эл алдында жакынкы күндөрдө алып чыктым. Бул экинчи клипим десем болот. Биринчи клипти Лютфулла Бусурманкул агабыздын колдоосу менен десек деле болот тартканбыз. Ал Рахмат сага жараткан деген ыр болчу, Ороза айында ырдаганбыз. Бул экинчи клипим мен. Бир аз кайгылуу болгон үчүн жаштарга жагат болуш керек деген ойдо кайдасыңдар деп. Режиссер Хан Айбашев, идея өзүм сунуштадым ханга ушундай тарталы деп. Бирок клип тартылган учурда мен Өзбекстанда болчумун Ташкентте. Анан бияктан Самат ака, Жеңгистер болуп өздөрү эле иштешкен Курбанбек ака эме кылып. Анан клип бир аз эме болуп калган деп ойлоп жүрөм азыр. Жеткиликсиз болуп калган деп. Бул жерде ошол 2 жигит, 2 кыз бири-бирин өтө катуу жакшы көрүшөт. Баягы ортодогу бир аз конфликттин айынан өчөш башка башкасы менен сүйлөшүп кетип атат да азыр бул жерде. Анан ошол жерде башка менен өчөшүп сүйлөшүп эле, бирок баягы мурдагы жигиттерин издей бериш керек болчу да, кайдасың деп эңсеп. Анан акырында баягы жерден жолугуп калыш керек эле төртөөсү тең. Бул жерде бир аз өзгөрүүлөр болуп кеткен. Бул жерде бардык эле клиптерде бир бала бир кыз ойногондугу үчүн, экөөсү бири-бирин таштап эме кылгандыгы үчүн эле анан мен ушу экөөнү ушинтип сунуштагам, ушундай болсун деп. Каарманды ошо Курбанбек эко өзү тандаган. Жеңис аканы, Самат аканы. Анан кыздарды Жеңис ака, Самат ака өздөрү тандашты. Кемчилиги көйлө болуш керек. Балким көптөр түшүнбөй жаткандыр, эмне болуп атат деп. Көп комментарийлер келип атат. Тез эле алмаштырып алдыңарго кыздарды деген. Эми кемчиликти өзүм так айта албайм, бирок кемчиликтери бар айтып атышат. Вокалдан берген эжекелерим бир аз кыйналган сыңырдаганда деп. Өзүмдүн өтө жеткил бырдай албаганым болуш керек деп айтам. Анткени ыр өтө татаал, диапазону чоң. Эме болгон үчүн кыйналдым. 2 жолу ырдап көрдүм. Экинчисинде ушундай клип жаралды. Негизи мен биринчи көргөндө ойлодум, болду эми. Клипти чыгарбай койсок деле болот окшойт. Эл кабыл алабы, албайбы деп. Анан бир аз көрүп жүрүп, угуп жүрүп, бир аз көнүп калгандан кийин анан чыгарганга туура келди. Эми кайра тартуу мүмкүнчүлүгү жок.
жақшы жері башқа мындай көрерман қатары сындап айтсам, ошол ноқатта ырдаған жерім болыш керек. Суық, ноқатта аз, қара қойды та қойды. Қар ұлу, ошол жерде барып, ошо суықта кейініп, чешініп, ошол жерде тартып, біраз қиналды. Тартқан деле өте қиыншылықтары болады екен. Баштағаннан кейін таштаба дегенде баштағаннан кейін шығардық. Түні 2-3 күн шейін 2-3 күн жүрдік. Ортада Құрбанбек ағасы орып қалды, кіріп қалды, соғып өтіп. Мен жұмыс менің болған үшін мен көйнекшен ешкіде жүрдім январ айында. Бірақ ештерсе деле болмадым. Эми баягы эмеге туш келип калды да, мына Кыргызстан, Өзбекстан жаштар делегациясынын эмесине туш келип, ал жака барыш керек болуп калды. Ал жака кете бердим, Курбанбек өзү ошентип тартты. Мен эми 1-2 күн мен ырдаганым тартышты. Биринчи күн ноокатта, экинчи күн ошто. Кыйынчылыкты анча сезген жокмун, бирок биякта 4-5 күн бай актерлорду ойнотуп тартышканда кыйынчылык болду болуш керек. Аны мен сезген жокмун. Учурдан пайдаланып, ошо кыйналып тарткан агаларыма, бүт аткарган кыздарга рахматымды айтам. Ал клиптин эң сонун жери баягы төртөөсү акырында бири-бирин көрүп калган жер. Чыгаруунун максаты эми ушул өзүмдүн чыгармачылыгымды элге тартуулоо болчу. Негизинен максатына 100% жетпесе дагы 70-60% жетти деп ойлойм. Эң негизгиси эми мен кыялымда бар ырчы болуш, ырчы болоюн деген тилектер менен иштеп келем. Учурда Ош шаарынын Рыспатбек Кадыров атындагы филармонияда иштейм, аккомпаниатор болуп. Чыгармачылыкка аралашканыма буюрса 2 жылдай болуп калды. Комментарий эми баягы ырчылар айткандай бизге жазылгандан кийин окушубуз керек. Ар бирин калтырбай окудум. Жакшы ойлорун билдиргендер бар. Жаман ойлорун жазгандар деле бар. Негизи бул нерсе болуп туруш керек деп ойлойм. Алар музыкант адамдар десем болот. Жан дүйнөсү назик эме болушат экен. Анан үйдө дагы эрке болгондуктан өтө эле тарынжак болчумун. Бара-бара көнө баштадым десем болот. Көп жолу жок, болду башка эле иш кылайынчы деп аракет кылып көрөсүң, бирок эртеси эле кайра ырдайып баштайсың да. Кечки ойлор таңга жок, жоголуп кетет деген сыяктуу. Унутпай мен дагы эле эстеймин кайра кайра. Кудай буйруса, келечек алдында жашпыз, иштейбиз, кыргыз элине жакшы чыгармалар тартуулайбыз. Буйруса, көч бара-бара түзөлөт дегендей, кемчиликтер болсо кечиресиздер, туура кабыл аласыздар. Буюрса жакшы чыгармаларды, жакшы клиптерди сиздер үчүн тартуулайбыз, даярдайбыз.